Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын, достор, центринен бул чыгарылышта сиздерге алдыңыздарда ушу кара кашканын толугураак маалыматын жеткизүүгө келдим. Аттын ээси Нурсултандан бир толугураак маалыматын алайын. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Анда чыгарылыш тууралуу сиздерге маалыматты берүүнү баштайбыз. Нурсултан, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Жакшысыңбы? Өзү дагы Ноокаттын центринде, корпустардын арасында ат багыпсың, а? А, место тар. Эптеп аткырдык. Эптеп аткырдык, машалла. Анан тарта турган место дагы бир аз, достор, тарыраак экен. Анын үстүнө ат дагы жаңы үйрөнчү экен, достор, эми эле минип баштаптыр. Кыскача сиздерге маалыматын беребиз. Нурсултан, анда жашын айт. Жашы кунан болду жазга. Мынау жазга келди, кунан болду, а? Кунан болду. Бул кайсыл жактан келген эми? Сыны башы чындыгында жакшы. Бул эми Польша аргандашкан да. Польша аргандашкан. Ооба. Бишкектен келгенби же ошол жактан туулуп келгенби? Жок, биз Бишкектен келген мага. Бишкектен келген. Польша аргандашты. Мен ошол жактан алгам. Мына, достор, аттын бир кашкабагын жакындан көрсөтөлү. Азыркы учурда кунан экен. 2024 кунан болду да, экиге толду, а? 2024 кунан. Кунан болду, а? Ооба. 2025, иншалла, бышты болот, а? Бышты болот. Бышты болот. Арканкы эки казык ак, достор. Өзү дагы саяпкердин бир күчсүзү табылыптыр, иншалла. Бир минип эки жака айдагын, бастыр бир баскыктарын. Жаңы эле үйрөнчү экен, а? Жаңы үйрөнчү. Жаңы үйрөнчү экен. Мына, достор, ошо Матизден кайтсаң болот. Аркаларын көрүңүздөр, баскыктары баары жакшы. Айтсак болот, бул городская деген, достор, мына ушул шаардын условиясында багылып кеткен. Канча болду мингениңе, Нурсултан? Минилгенде, А. бир ай болду да. Бир ай болду. Бир ай болду. Бир ай болду, а? Кайтара бер, а? Машина келип калды, достор. Пауза кылдык, кайрадан улантабыз. Ушундан, Нурсултан, мунун атасы Польша, энеси өзүнүн кыргыз жылкысынан, а? Өзү кара байырладан. Кайра байырдан, а? Жакшы. Кара байырдын тазасынан. Таза кандуусунан. Ооба. Анан нагыл эле атасынын өзү түшүптүр, а, негизи, а? Мына, достор. Характерлери да жакшы. Характери азыр жоошпу? Жоош, колго үйрөтүп, тарап, бүтүп. Казыгы таза, төрт казык, а? Төрт казык таза. Бою канча чыгып калат? Так. Ал үйрөнчү экен. Болду. Бою канча чыгат, жаныбарсы беребиз? Бою ушу 65ке чейин чыгат. 1.65ке чейин чыгат, а? Ооба. Ден соолук, жебичи баары жакшыбы? Жебичи көрүнүп турат. Көрүнүп турат, а? Сыртында көрүнүп турат. Ушундай айландырып көрсөтөйүн. Мына, достор, көрсөңүздөр болот, казыктары төрт казык таза, машалла. Мына, сыны баары жакшы. Эми бунун ушунда документтери жок да, Нурсултан, а? Документтери жок. Бул бизде өзүдө местный. Өзүдө туулган да, эми баасын айтайын бир келиштирип, канча дейсиз? Баасын эми чалыша берет, келишимди А? сүйлөшөбүз. Келишимдүү, а? Ооба. Чалып келиң. Ошол Келип номерге чала берет. Колун кармаган адамга бересиң. Ооба. Соодалашып, а? Сүйлөшөбүз, ака. Жакшы, машалла. Мына, достор, эми баасы чындыгында сыр кылып бир жашырып аткан жери жок. Эми келишип, өзү дагы канча баа коюшун билбей турат, туугандар. Ушу эл берсин бааны дейт. Өзүңүздөр берет экенсиздер бааны, иншалла. Келип соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, машалла. Бунун кайманаты жок беле? Кайманат койбодук эми. Кайманат красавчик экен, а, жаныбар, а? Городской деп койсок болот. Бери, кайтара бер, кайтар бер. Кайтар. Кайтар бер, а? Саяпкердин күчтүүсүн тапкан, достор. Өзү дагы орус окшойт да бул, а? Ооба. Үстүндөгү жакшы. Анда, Нурсултан, соодаң берсин. Рахмат. Жакшы клиенттер келсин. Ата алам деген адам келип, Нурсултанды шаар ичинде ушул условияны түзүп аткармаптыр, достор. Бир жакшы кеңири жерде ыраса бир тарбияны берип үйрөтө турган ат экен. Минсеңиздер, күйбөй турган ат экен, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, иншалла. Жакшы ат чыгып калды.